түрдүү акцияларды уюштуруу аркылуу кардарларын кубантуу Мегаком компаниясынын адатка айландырган жумушу. Бул иретте бул максатты көздөгөн компания өзүнүн 10 жылдык маарекесин отурлай атайын акция уюштурду. Анда Ош шаары жана Ош облусу боюнча 6 абонент тандалып алынып, Мегакомдун баалуу белектерине ээ болушту. Жерде мындай сертификатыбыз бар, золотой номерге ии мына бизден компаниянын атынан ичиндеги белегибиз бар эле. Мында чакырылган 6 абонент башка керектөөчүлөрдөн өздөрүнүн активдүүлүгү менен айырмаланат. Бири Мегакомдун сим-картасын 10 жылдан бери колдонсо, дагы бири эң көп интернет пайдаланучу. 2006 жылдан бери ошол бир гана сим-карта менен колдонот экен. Биздин эң биринчи абоненттердин бири болду. Экинчи абонентибиз бул деген Кара Суу районунан бул активдүү интернет колдонуучу болду. Ноокат районунан келген абонентибиз ал аял активдүү мындай голос менен колдоно турган экен. Анан дагы Ош шаарынан келген бир абонентибиз ал активдүү роуминг колдонуучу и SMS колдонуучу бир абонентибиз бар. Жалпысынан 6 абонентке биз бүгүн элек тапшырганбыз. Интернет колдонууну күнүмдүк зарылчылык катары көргөн Санжарбек Омаров жергиликтүү жаңылыктардан тартып дүйнөлүк кабарларга чейин кол телефону аркылуу окуйт. Ош облусу боюнча интернетти эң жигердүү колдонуучусу экенин абонентке Мегакомдон телефон чалып кабарлашкан. Мен ишенгем жокчу. Бир иш кантип эле ушундай болуп кетти деп анан сураштырдым. Маекомго звонок кылып сурадым. Такташтырып бергиле, ушундай мага звонок келди. Чындап эле ушундайбы же бирөө жарым тамашалап атабы же кандай деп анан звонок кылып сураганда алар такташтырып сураштырып беришти. Ушу баары жайында кызат болбогула, чындап эле ушундай акция жүрүп атат. Анан ошону уккандан кийин анан келип атам. Күнүмдүк зарылчылык мындай белектер менен өлчөнөрү оюнада келбеген активдүү абоненттердин кубанычында чек жок. Мындан ары да сүйүктүү уюлдук операторубуздун кызматынан колдонууну улантабыз дешет алар. Мегаком компаниясынын кызматтарын колдонгон биз үчүн аябай ыңгайлуу. Дагы колдонуп келе беребиз. Мегаком компаниясынын 10 жылдык кубан күнү менен куттуктайбыз. Эске сала кетсек, эң жигердүү абонент деген наамга 40 ашык кардар тандалган. Алардын ар бирине баалуу белектерден сырткары алтын номер, 10,000 мегабайт интернет, 10,000 мүнөт сүйлөшүү жана 10,000 SMS тартууланды. Бул сыяктуу акцияларды өткөрүүнү токтотпойбуз деген компаниянын аймактык директору алдыда эми тейлөөнүн сапатын мындан да жакшыртып, аймактарга да 4G интернетин жеткирүүнү пландап жатабыз дейт. Интернет тармагын өнүктүрөлү деп атабыз. Азыркы учурда 4G бүткүл мына чоң райондорго да кошконго толугу менен камсыз кылганга биздин жетекчилик көңүл буруп атат. Именно Ош шаары менен Ош облусунда ошол эле чоң райондордун бири Кара Суу, Ноокат, Өзгөн райондоруна биринчиден болуп туруп 4G интернетти колдонууга беребиз. Буюрса. Заман агымына жараша өнүгүүнү камсыздап, жөнөкөй жарандарга түрдүү мүмкүнчүлүктөрдү жаратып берген компаниянын эл үчүн жасаган кызматы арбын. Андан сырткары бул сыяктуу иш-чараларды улантып, абоненттерине жагымдуу жаңы кубанычтарды тартуулоо компаниянын алдындагы планында.